Алейкум, урматтуу интернет колдонуучулары! Биз силерге бүгүн айта турганыбыз ушу геморрой майы. Бул бир курс леченияга жетет. Анан кийин муну колдонгон адам кийин башка геморрой менен оорубайт. Бизде азыр геморройлор ушу мурун 30 жаштан жогору болгон болсо, азыркы учурда 30 жаштан дагы жаштар, мектеп окуучулары, тогузунчу, сегизинчи, 10-класстагылар ооруп жатат. Азыр ошого байланыштуу азыр стопроцентный дарылай турган ушу геморрой майы. Муну колдонгондон кийин эч кандай силерди кийин башка козгобойт геморрой оорусу. Себеп дегенде, бул түбү менен жок кылат да. Буну атайлап ушундай мына турецкий идиштер бар, ушуларга салып адамдарга беребиз. Мунун ушу турган баасы 3000 сом. Бул менен бирок силер бүтүндөй баардык немеден арыласыңар, геморройдончу. Андан кийин бунун жакшы жери арзан. Биринчиден, арзан, экинчиден, муну эки маал эле коесуңар: эртең менен кечкурун, эртең менен кечкурун. Жаныңарда салфетка жүрүш керек. Салфетка менен эми май болгондон кийин агып калат анча мынча, ошону арчып турганга керек болот салфетка. Андан кийин тамактанганда салат сыяктуу ушундай жумшак тамактарды көбүрөөк жешиңер керек, ичиңер катпай турган болуш керек да. Ошентип бир 5 күндө эле силердики жакшы болот. Андан кийин баардык региондорго отправка бар, бизде бүт жети областка отправка бар. Анан кийин бунун жакшы жери, бунун эң жакшы жери, бул халал, халал. Эч кандай буга химикат же болбосо арам нерсе кошулган эмес. Буга жанагы уйдун майынан жасалган, уйдун майынан жасалат бул май. Ошого байланыштуу халал, 100%, любой проверкадан өтөт. Эгерде буга гарантия беребиз, неме болбой калсаңар, жакшы болбой калсаңар, акчаңарды кайтарып беребиз. Бирок бизде жакшы болбогон адамдын өзү жок. Азыр баардыгы эле алып, ушундан коюп атышат. Жакшы, эки маал коесуңар, эртең менен кечкурун. Стабильный 5 күн коюп койсоңор, ушу менен жакшы болуп кетет, иншалла. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.